Борбор Азиядагы Америка университетине бүгүн Бишкек шаарындагы бир нече мектептин окуучулары инновациялык колледжи менен таанышууга келишти. Окуу жайдын алдында ачылган колледж жыл башынан тарта 9 класстын бүтүрүүчүлөрүн 8 багыт боюнча кабыл ала баштаган. Аталган колледжден билим алган студенттер 18 жашынан тарта кесипкөй адис боло алышат. На сегодняшний день мы регулярно проводим такие мероприятия. Биз 9 класстын окуучуларын өзүбүздүн колледж менен таанышууга чакырдык. Аларга 11 класстан кийин эле эмес, 9 класстан кийин дагы студент катары билим алууга боло турганын түшүндүрүп жатабыз. Анткени 15 жашында кесип тандоо өтө татаал. Бизге тапшырып, 2 дипломго дагы ээ болсо болот. Мунун баары алар үчүн мотивация, туура кесипти тандоого түрткү берүүчү иш-чара. Көпчүлүк окуучулар программалык инженерия жана коомдук трансформация багытын тандап жатышат. Тапшырып койгондор дагы өтө көп. Окутуунун жаңы методун колдонуу менен студенттерди ар тараптуу адис катары даярдоо колледждин башкы максаты. Эң негизги сабактардын бири катары математика колдонулат. Мекемеден белгилешкендей, оңойлотулган кызыктыруучу жолдор менен математиканы түрдүү тармакта колдонууну үйрөтүшөт. Быйылдан баштап биздин университетте инновациялык колледж ачылып атат. Ага 9 класстан баштап балдар келип сабак окуй турган. Анан ошол колледжде негизги сабактын бири ошо математика боло турган. Ошол математика сабагынын ошол курсун мен дагы ошо балдар менен иштеп, ошол математикага балдарды түзүгүрөөк үйрөткөнгө аракеттенгенге даярланып турабыз. Биз айланабыз, айлана чөйрөнү, коомду толук түшүнүш үчүн ошо математиканы билишибиз керек. Бул математиканы келечекте математик болом дегендер гана жакшы окубаш керек. Математиканы чын дегенде ошол ааламды түшүнөм, коомду түшүнөм дегендин баары тең окуп билиш керек. Калса негизи өзү америкалык университеттерде эле бүт стандарттуу болот экен дагы кыргызстандын университеттерине караганда бул жакта деген условиялар абдан жагымдуу жана кызыктуу болот экен. Ар бир сабактар өзүң таңдап өзүң окуйсуң. Кааласаң кафе же болсо ачык зоналарга отуруп өзүң сабагын жаза берсең болот экен. Ошолор кызыктуу, ошолор менен айырмаланат да башка университеттерден караганда. Студенттер инновациялык колледжде 3 жыл билим алган соң окууну Борбор Азиядагы Америка университетинде улантып, жол болсо өз кесиби менен иштей алышат. Колледж сунуштаган багыттарга стартап, финансы жана жогорку технологиялар, бухгалтердик эсеп жана корпоративдик социалдык жоопкерчилик, инновациялык банк иши жана жогорку технологиялар, жаңы ишкерлик жана инсандык интеллект, дизайн менеджмент жана дизайн ой жүгүртүү, программалык инженерия жана социалдык трансформациялар, экология жана энергетикалык эффективдүүлүк, дизайн жана жогорку технологиялар багыты кирет. Сабактар басым жасалган чет тилинде өтөт. Тапшыруу үчүн окуу жай даярдаган этаптардан өтүү жетиштүү.